Циститтин алгачкы эми заара кылган менен көйгөй болот да. Заара кылганда ооруйт, бат-баттан боло баштайт, кээде кан чыгышы мүмкүн да. Бул цистит экен кыздар же болбосо айымдар сезет да мунучу. Бат-бат ооруп заара кылып, анан кан дагы чыгып кетиши мүмкүн да. Заара кан менен аралаш болуп кетиши мүмкүн. Мындай учурлар болуп калат го, мисалы көп айымдардан угуп калгам, бутум ушуп калды, анан туалетке чыгып калат, анан жылыгандан кийин уже перестало деп. Это циститке байланыштуу бул нерсе же? Негизи мындай даана цистит деген бул эшереки коли деген бизде микроб бар да, бул кишечная палочка биздин ичибизде өзүбүздө ошол микроб бар да. Ошол табарсыкка кирип кеткенде цистит болот да. Ошо суук тийип калды деп атпайсызбы? Ошо мустакылып же болбосо жанагы чарчаганда иммунитет түшөт да. Бизде нормада ал микробтор бар да, анан ошондо оңой кирип кетет. Ошон үчүн жанагы бутуна суук тийгизип алып, же болбосо үшүп калып, же болбосо көп тамак жеп алып, же болбосо ачка болуп калып, же болбосо чарчап калганда көбүнчө цистит жуга баштайт да, мындай жай айткандачы. Микробтор бизде постоянно болуп турат. Бирок иммунитет түшкөндө ошо микроб ошону колдонуп, анан организмге зыян келтире баштайт да. Түшүнүктүү. Негизи ошондо мисалы башка нерселерден кесепети жок, именно иммунитетке байланыштуу. Мындай да, айланабыздын баары микроб да. Микробтор толтурат. Бүт не микроб болбосун айланабызда бар да. Бирок ал баарыбыз деле оорута бербейт да. Мисалы экөөбүздүн деле жаныбызда микробтор жүрөт да, ичибизде деле жүрөт, бирок ооруган жокпуз. Анткени иммунитетибиз жакшы. Жана грипп деле, вирус деле, коронавирус деле эгерде иммунитетибиз жакшы болсо, туура эс алып, туура уктап, туура тамактанып, туура эс алып иштеп турсак, анда деген жукпайт да. Ал тийип бизге кете берет да. А ошо иммунитет түшкөн кишилердики, же болбосо ошо бир момент болот да, аябай чарчап, же жакшы тамак ичпей калып, же жакшы утпай калганда ошол моментте микроб кирип кетет, анан зыян келтире баштайт. Ага чейин биздин организмдер күрөшө алат да, көбүнчө случайларда күрөшө алат организм.